Мен дарыгер докторбекмин. Биз силер менен кургак учук таякчасы организмде эмне үчүн көбөйө баштарын жана эмнеге адам кургак учук менен ооруп каларын талдап көрөлү. Учурда дүйнө жүзүндө дээрлик ар бир үчүнчү адам кургак учуктун бациллаларын алып жүрөт. Бул алардын бардыгы кургак учук менен ооруйт дегенди түшүндүрбөйт. Жок. Кургак учук таякчасы менен жашап, бирок эч качан оорубай жүрө берүүгө болот. Ооруу качан өнүгөт? Ар бир адамдын иммунитетинин клеткалары бар. Алар ага зыяндуу микробтор менен күрөшүүгө жардам берет. Жакшы иммунитет кургак учукту бактериялардын өсүшүнүн ийгиликтүү оздуктап турат. Бирок ал начарлаганда кок таякчалар көбөйө баштайт жана адам кургак учук менен ооруп калат. Кургак учук таякчалары чач жана тырмактан башка организмдин бардык органдарын жана системаларын жабырткатышы мүмкүн. Бирок көбүнчө алар өпкөгө жайгашканды жакшы көрөт. Адамдын иммунитети эмнеден начарлашы мүмкүн? Башка оорудан, стресс, начар тамактануу, аз кыймылдоо жашоо мүнөзү, уйкунун камбашы, тамеки тартуу, алкоголь жана баңги пайдаланууга байланыштуу начарлайт. Иммунитетти бекемдөөдө дене тарбия менен алектенүү, денени чыңдоо, тең салмактуу тамактануу, жакшы уктоо, таза абада сейилдөө, зыяндуу адаттардан баш тартуу жана жакшы маанай жардам берет. Эсиңерде болсун, кургак учукту жеңүүгө болот.